Биз балдарды туура эмес окутуп атабыз. Балдардын окууга болгон кызыгуусу жок. Андай болсо бар. Өзүңчө мектеп ачып алгын дагы, каалаган чалмакеңди чал. Билимдин наркы түшүп, мугалимдин баркы төмөндөп баратат. Балдар, келгиле, тынчтаналы. Эй, түшүрчү эми оглум. Бекжан! Ошого мен самап жүргөн эксперименталдык гимназияны эртерээк ачыш керек. Бизге мындай гимназия аябай керек болуп атат. Кимге керек? Кимге? Сен кызың чоңойсо, трактор менен жер тырматасың. Кыз бала деген окуп билим алыш керек. А мүмкүн, мугалим болуп каласың. Жок, мен мугалим болбойм. Көрөсүңөр, өзүң гимназия ачам. Булар мектеп эмес элечи, биз секта экен муну. Балдардын башын айландырып, элдин баарын алдап. Ошо мектепке барбай эле койдум. Э, койчу ошо гимназияңды. Бай, эмне болду? Күнү түнү иштеп, жанымды кыйнап жүргөнүмдүн себеби балдарды окутуп, аларга бир жакшы келечек куруп берели деп ошол жакта жүрөм. Бул жер эч качан мектеп болбойт. Тиги тооңдун чокусуна отуруп алып, асманга учпай, чыныгы жашоого келип түшчү.